Арваңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио көрөрмандар, Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсүнбаев Нурболот Төлөшев үчүн маалымат бермекчи. Бүгүнкү биздин түз эфирди ЛТР КТРК Ала Тоо 24 пирамида 5-чи канал облустук медиа борборлордон Ош ТВ, биринчи радио ЛФМ, Кыргыз радиосу Минкыял ФМ, Марал ФМ радиоларынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство биринчи радионун баракчаларынан, ЛТРдин YouTube каналынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен да көрүп уксаңыздар болот. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг заместителя министра здравоохранения Кыргызской Республики Үсүнбаева Нурболота Төлөшевича относительно эпидемиологической ситуации в Кыргызстане на сегодняшний день. Прямой эфир вы можете посмотреть на телеканалах ЛТР, КТРК, Алатау 24, Пирамида, 5-й канал, областный медиа-центр, Ош ТВ, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосы, Минкаял ФМ, Марал ФМ на этих радиостанциях, в Фейсбуке на странице Кыргыз өкмөтү социальное правительство Биринчи радио, через YouTube канал ГТРК ЛТР и также через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Нурболот Төлөшевич, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, 24 апрелге карата маалымат. Бир сутка ичинде жалпысынан 20 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Башынан келаткан боюнча 322 айыккандардын саны көбөйдү. Бүгүнкү күнгө 4 бейтап Бишкек шаарынан чыгарылды. Ош шаарынан 8 бейтап, Ош областы боюнча, Жалал-Абад областынан 8 бейтап кайталап алынып, анализдердин жыйынтыктарынын баары терс болуп, ошон үчүн толук айыгып үйлөрүнө кайтышты. Ошол эле учурда республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясына дагы жаңы 25 учуру катталды. Лабораториялык тестөөлөр жолу менен деген ушу табылып чыгып, биз дарылоого алдык. Булардын ичинен Ош областынан 3 табылып чыкты, Ош шаарында 3, Нарын областында 9, Чүй областында 4 жана Бишкек шаарында 6 учуру бар. Ошентип, Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 656 учурду түздү. Булардын ичинде Жалал-Абад областында 109, Ош областында 157, Ош шаарында 104, Чүй областында 42, Бишкек шаарында 147, Баткен областында 6, Нарын областында 83 жана Эскол областында 8 учуру болуп түздү. Ошол эле учурда бир сутка ичиндеги жуктуруп алган медицина мекемелеринин кызматкерлеринин саны 10 түздү. Ош областында 2, Ош шаарында 1, Бишкек шаарында 1 учур, Нарын областында 6 медицина мекемелеринин кызматкерлери түздү. Жалпысынан ушу медицина мекемелеринин кызматкерлери 152 учур түзүп жатат. Анын ичи 50 дарыгер түздү. Калгандары ушу орто медицина кызматкерлери жана биздин кичүү медицина кызматкерлер жана ошол жерде иштеген административдик чарбалык кызматкерлерибиз. Жалпы катталган учурдун ичинен 354 аял кишилер, 302 эркек. Бүгүнкү маалымат, өткөн сутканын ичиндеги 14 аял киши, 11 эркек. 15 жашка чейинки балдардын саны 75 түздү. 1 жашка чейинкиси 4 боюнча туруп атат. 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 18 болду. 20 жаштан 35 жашка чейинки биздин бейтаптар 179. 35 жаштан 55 жашка чейинкиси 239 болуп атат. 55 жаштан жогоркулары 145. Бүгүнкү күндө мына 322 бейтап чыгарылып, бүгүнкү күндө биздин ооруканаларда 326 дарыланып жатат. Оор абалда турганы 12. Бүгүнкү күндө реанимация жана жандандыруу бөлүмдөрүндө 5 оорулубуз жатат. Канаттандыраарлык абалда турганы 314 бүгүнкү дарыланып аткандардын ичинен каза болгондор 8. Бүгүнкү күнү изилдөөлөр уланып жатат. Бүгүнкү күнү мына 44281 лабораториялык тастыктоо жүргүзүлдү.
сутка ичинде 3925 анализ келип түшүп, ошонун баары толук изилденип, жыйынтыктарын берди. Ошо жыйынтыгында мына жаңы табылган учурлар дагы бар ошонун ичинде. Бүгүнкү күндө жанакындай тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жактардын саны медициналык тыкыр көзөмөлдө турганы 2548. Бул эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жүрүшүндө дагы бул сан өзгөрүп турат. Бүгүнкү күнү жанакындай күчөтүлгөн тартипте жүргүзүлүп аткан медициналык көзөмөл улантылып атат. Республика боюнча обсервацияда турган адамдардын жалпы саны азыркы учурга 942 адам болду. Булар дагы ошол лабораториялык тастыктоонун жыйынтыктарын күтүп, андан кийин жанакында үй карантиндерине чыгарылат. Нурбол Толюш, так той ретинде, сиз айттыңыз, дарыгерлердин арасында 157 эмес, 157-би же 107-би? 172 болуп атат, 50-сү дарыгер врачтарыбыз. Чоң рахмат. Анда эгерде мүмкүн болсо, анда расмий тилде. Уважаемые соотечественники, информация на 24 апреля. За сутки из стационара выписано 20 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом. В Бишкеке 4, в городе Ош 4, в Джалабадской области 8. При выписке у всех результаты анализов отрицательные. Всего за время неблагополучия выписано с выздоровлением по стране 322 пациента. В то же время за прошлые сутки по республике зарегистрировано 25 новых случаев. В Ошской области 3 случая, в городе Ош 3, в Нарынской области 9 случаев, в Чуйской области 4 случая, в Бишкеке 6 случаев. Таким образом, всего подтвержденных за время эпидемии 656 случаев, из которых в Джалабадской области было зарегистрировано 109 случаев, в Ошской области 157 случаев, в городе Ош 104, в Чуйской области 42, в Бишкеке 147, в Баткенской области 6 случаев, в Нарынской области 83 случая, в Иссык-Кульской области 8 случаев. Из числа вновь выявленных лиц за сутки 10 случаев составили работники медицинских организаций, сотрудники, из которых в Нарынской области 6, в Ошской области 2, в городе Ош 1 и в Бишкеке 1 случай. Общее количество заболевших медицинских работников составляет 172, из которых 50 врачи. 66 младшего среднего медперсонала, и остальные составляют наш младший медперсонал и работники административно-хозяйственных отделений. Из зарегистрированных положительных случаев 354 составляют женщины, 302 мужчины. По возрасту дети до 15 лет на сегодня 75 случаев, из них до года 4. От 16 до 19 лет подростковые это 18 случаев, от 20 до 35 лет 179, от 35 до 55 лет 239, 55 и старше 145 случаев. Всего 656, выписано 322. В стационарах на сегодня остается 326 пациентов, из которых в тяжелом состоянии 12, и 5 из них находятся в реанимационных палатах. В удовлетворительном состоянии 314, умерло 8. Лабораторные исследования продолжаются. На сегодня проведено уже 44 281 лабораторное исследование. За сутки число лабораторных исследований достигло 3925. Развернуты 9 лабораторий, все они работают в штатном режиме и справляются с поставленной задачей. Количество контактных лиц на сегодня составили 2548 человек, которые находятся под тщательным медицинским наблюдением. Мероприятия по
обсервации и карантинизация продолжается. На сегодня 942 человека находятся в обсервационных условиях. Им проводится лабораторное тестирование, проводится анкетирование. И, соответственно, по результатам анализов мы переводим их под домашний карантин, где продолжается наблюдение за ними в течение 14 дней до получения отрицательных результатов. И дальше мы будем еще дальше проводить популяционное наблюдение дальше. Вот такие данные на сегодня у нас. Онда биз суроо жооп өтсөк, бизге бүгүн ушул коомдогу жана массалык маалымат каражаттарында көтөрүлүп жаткан берилген суроолор боюнча дагы биз жооп алганга аракет кылалык. Кыргызстанда акыркы күндөрү ушу дары дармекке болгон баа көтөрүлдү, ошол кайсы негизде көтөрүлдү деген дагы суроо болуп атат. Баалар көтөрүлүп жаткандарын бул биздин департамент лекарственного обеспечения дарылармен камсыздоо департаменти бар. Бул жерде атайы инспекциясы толу менен карап, ошо көзөмөл жүргүзүүгө деген аракет кылып жатышат. Жанакындай антимонопольный шарттарды да карап, ошол жерде инспекция иштерин жүргүзүп атат. Бирок кымбаттаган себеби да болсо керек, жанакындай чек аранын баары жабык туруп, дарыларды баягыдай алып келгенге бир мүмкүнчүлүктөр чектеле баштаса, ошого байланыштуу да болуп атат. Ошентсе дагы жанакындай өтө кымбаттатып жибергендерге чара көрүлүп, бул жерде тыкыр көзөмөлдө туруп атат бул нерсе. Ушу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлеринин арасында ушул COVID-19 илдетине чалдыккандар болдубу? Бүгүнкү күндө МЧСнин кызматкерлеринин арасында COVID жуктуруп алган оорулар жок. Силер баягы саламаттык сактоо министрлиги болгондуктан баягы комендатура менен тыгыз байланыштасыңар да, анан ушул жарандар тарабынан ушу үй карантинин бузгандар болдубу? Алар кандай өздөрүн кандай алып жүргөнгө, кандай сыртта мисалы жүрүшөт, ошолорго кандай бир баа берип атасыңар? Бул жай үй карантинине жайгаштырып атканда деген жанакындай тастыкталган COVID менен тыгыз байланышта болгондор атайын өзүнө деген жанакындай макулдашуу дагы кол коюлат, обязательство алат өзлөрүнө. Ошон үчүн деген бул маселе катуу көзөмөлдө турат. Бирок ошентсе дагы бирин экин жанакындай тартип бузбай койгондор болбойт. Мунун баарын биз түз маалыматтарды коменданттарга түшүрүп турабыз, же болбосо жанакындай милиция кызматкерлерине өткөзүп берип кайра тартипке чакырып алабыз. Бул кездерде обсервацияда дагы ушундай учурлар катталып калганда биздин дарыгерлер бул боюнча деген маалыматты түз жөнөтүп турушат. И ошол жерге ошол замат жанакындай реакция алганга биз аракет кылабыз. Анткени ал жерге сотрудниктерди чакырып тартипти камсыз кылганга шарттарыбыз бар. Минздрав Узбекистана сообщил, что на одного больного с коронавирусом в Узбекистане расходуется 3000 долларов. Сколько расходуется на одного больного в Кыргызстане? Вы знаете, сейчас на сегодня мы еще не успели подсчитать тот социально-экономический ущерб от каждого случая. Но, наверное, примерно такие же расходы тянет наша страна на лечение, на медицинское обслуживание больных коронавирусной инфекцией. Вчера стало известно, позавчера коронавирус был подтвержден у 12 сотрудников силовых структур. Выявлены ли новые случаи? Если да, то где? Вот, и расскажите о состоянии прокурора, который находится в реанимации. На сегодня новых случаев заражения не выявлено. Состояние прокурора, он находится в реанимации, состояние он находится на лечении. Я думаю, что наши врачи справятся. На 23 апреля в Кыргызстане подтверждено 8 летальных исходов от коронавируса. Есть ли что-то общее между этими случаями? Возраст, конкретные сопутствующие заболевания? Да, это прямая взаимосвязь существует, потому что коронавирусная инфекция, она характерна тем, что поражает и приносит большие проблемы среди людей пожилого возраста,
Вот поэтому у нас тоже из числа вот умерших, большинство из них люди старше 60-70 лет. Есть умершие, которым было за 80 лет. Соответственно, были сопутствующие хронические заболевания. И, естественно, когда в таком состоянии человек встречается с коронавирусной инфекцией, это приводит вот к таким последствиям. Сиз өткөндө да айттыңыз эле ошол коронавирустун туу чокусу 20-24 апрелге чейин божомолдонот, андан кийин ушуну буюрса баягы ылдыйлоо темпине өтөт депчи. Анан сиздин оюңузча, пикириңизде биз туу чокудан ашып азыр ылдыйлоо темпи ишке ашып атабы? Бүгүнкү күнү эпидемиялык абал тыкыр көзөмөлдө болуп туруп келди. Мына бүгүнкү күнү ушу 656 деп айтып атабыз. Бул жанагына баардыгы тең ушу лабораториялык жол менен тастыкталып, өз убагында табылып, жанагындай байланышта болгондордун баарын тең тыкыр көзөмөлгө алып отуруп, мына баягы кеңири таркап кетүүдөн мындай алганда мындай шарт түзүлгөн жок. Ошол эле учурда жанакындай эпидемиологиялык параметрлерди алып карап көрсөк, баягы мындай бийиктеп, өтө бийиктеп кеткен учуру байкалган жок. Анткени ошол кандайдыр бир жанакындай, биз айтып атпайбызбы, туу чокусуна чыга турган деп, биздики деген ошо мындай бир жалпагыраак варианттарда кетти, кривой кел атат, ошо бир стабильный бир кандайдыр бир бийиктеп кетпей ушул келип, ушул акыркы жумаларда ушул биз ошо жанакында прогнозду айткан себебибиз ошол болчу, ушул жуманын аягына чейин ушу бир жумалык баягы сандарды алып анализдеп келгенбиз. Мына ушу 20-24 деп азыр деген ушул биздин адистер ушуну дагы иштеп карап, бул кийинкисин дагы баягы эсепке алып көрүп атабыз. Анткени ушул прогноз боюнча дагы өкмөткө да биз сунуштарды киргизишибиз керек, кандай шартта мындан аркысын деген жанакындай рекомендацияларды иштеп чыгып, ошонун үстүндө азыр аракет кылып атабыз. Бүгүнкү күнү мына алып карап көргөндө деле ошол жанакындай туу чокусу деп айтканында дагы неме болуп туруп атат. Азыр ушул жанакындай бир деңгээлде туруп калган стабилизацияны байкап келе атабыз. Ушул бир жуманын ичинде ушул стабилизацияны деп айтсак туура болот да, туу чокусуна жанакындай туу чокуну деген мындай азыр сүрөткө чыгарганда азыр мүмкүнчүлүк андай нерсе жок. Ошол жуманын аягында карап көрүп атабыз. Азыр ошол баамдоо процесси бар. Анан буюрса бунун жыйынтыктарын дагы алып жалпыга маалымдап беребиз. Муну деген өтө тыкыр карашыбыз керек. Прогноз куруу дайыма деген жанакындай өтө опурталдуу иш болот. Ошого байланыштуу биз аны түшүнүп атабыз, бирок аракетибиз ушуну туура баалашыбыз керек. Бүгүнкү эпидемиялык абалды ошого жараша мындан аркы өзүбүздүн жасай турган иштерибизди, пландарыбыздын баарын тактап чыгышыбыз керек. Бирок мына республикалык штабта деген бул боюнча деген маселенин баарын карап, кайрадан ушул жумушту деген өтө күчөтүлгөн режимде да кайра алып барышыбыз керек. Ошол эле учурда алгоритмдердин баарын тактап бекитип, азыр мына текшере турган, скрининг кыла турган элди кайсы жерлерден да район менен районировать этип алып, тобокелчилик бийик жактардын баарын ошону деген тактап алып, бүгүнкү күнү өзүбүздүн алдыдагы эпидемияга каршы алдын ала иш чаралардын баарын бүгүнкү күндө кайрадан карап чыгып пландап аткан учур азыр. Анан бүгүнкү күнү пока ушул күндөрү деген биз күттүк эле, ушул кездерде ошол эң жанакындай көп каттала турган учурлар ушул күндөргө келип атат. Мына өзүңүз деле байкап атасыңар, өзүңүздөр деле ошол күндө деген ушул 40-30-25 учурлары катталып, мына дагы эле иш жүргүзүлүп атат. Бирок мындан аркысы деген
ушул бийиктейт деп айтканда назар алысмын. Ошондондогу ушул учурларда баары бир жумушубузду күчөтүп, кайрадан иш аракеттерди улантып атабыз азыр. Эми алдыда сиздин божомооңуз кандай бул төмөндөгө барат деген деп айта аласызбы? Мына канча 12 марттан бери катталгандан бери улам күндө ушул оорулардын учурларын таап лаборатория менен изилдеп келдик. Ошол эле учурда ошол канча убакыт бери келе турган болсо мына ошончолук жумушту кайра жасашыбыз керек. Ушу стабилизация болуп тургандан кийин демек дагы иш аракеттер дагы эле жакшынакай жыйынтыктарын бере турган болсо ошо ылдыйлагандын ичинде болушубуз керек. Анткени мына бүт жанакы байланышта болгондордун баарын 8,5 000 жакын кишинин баарын толук азыр текшерип чыгып үй шартында дагы жанакында көзөмөлдү улантып карап атабыз. Акыры ушул болгондордун баарын таап чыгып анан деген негизи ылдыйлоого деген негиздер бар. Мына ошого жараша ишти алып барып атабыз азыр. Нурбол Турович, ушу өзгөчө абал алынгандан кийин эле ушу коронавирус жок болуп кетпейт деп турабы. Бирок ушу карантин бүткөндөн кийин эл өздүк коопсуздугу үчүн кандай талаптарды аткарыш керек? Ден соолугу үчүн ар бир жаран кандай кам көрүшү зарыл? Мына бүгүнкү күнү жанакындай карантин өзгөчө абалдын баарын киргизип койгондо деген бул да оңой иш эмес. Элге да күч келип атат, саламаттык сактоо системасына да күч келип атат. Анан бүгүн ушу кичине жеңилдетүү аракеттери көрүлөт. Ошол эле учурда биздин өзүбүздөн элибизден ар бир жараныбыздын ушуга деген жоопкерчилиги деген өсө турган маалы келди бүгүнкү күнү. Анткени деген жанакындай өзгөчө абалды жеңилдеткенде шам шаракат жанакындай ар бир басып ар жака биздин өзүбүздөн социалдык дистанцирование деп ошол принциптерди буза баштасак ошончо жасалган аракеттердин баары батекеге чыдай дагы шарты түзүлүп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ушуну туура түшүнүп карантинге коюлгандар, үй шартында кармалгандар тыкыр ошол шарттарды сакташ керек. Ошол эле учурда жанакындай гигиеналык шарттардын баарын кармаш керек. Мына күн ай жылып калды, желдетүү, үйдү таза кармоо, анан ушул өзгөчө деген ушу социалдык дистанция кармаганга үйрөнсөк аябай жакшы болот эле. Анткени деген мына көп чет жактардан байкап атабыз, башка мамлекеттерден көрүп атабыз. Ушуну эли деген жакшы кабыл алат экен. Көчөдөн экиден ашык жүрүшпөйт, орто аралыктарды 1,5-2 метрди сактап туруп атышат. Толугу менен жанакындай гигиеналык шарттардын баарын кармап анан айтылып аткан кеңештердин баарын так аткаруу менен жакшынакай жыйынтыктарга жетип бүгүнкү күндө көп мамлекеттерде жанакындай татаал эпидемиялык абал калыбына келип бүгүнкү күнү элдин жашоосуна жеңилдик келип атат. Бүгүнкү күнү биздики да ошондой жеңилдиктер болсо экен деген эле аракет. Ошон үчүн кайра ушу баарыбыз жапа тырмак болгон аракеттерди чогуу көрүшүбүз керек. Анан жанакындай шарттарды бузуп эрежелерди буза турган болсок бул аябай опурталдуу иштерге барышы мүмкүн. Ошон үчүн келечекте мына жакынкы күндөрдө улам этабы менен деген керектүү тийиштүү ишканалар, мекемелер ишке кире башташат. Ага да ошол тийиштүү санитардык талаптарды иштелип чыгып ар бирине ошо көзөмөл жүргүзүп ошо тыкыр көзөмөлдүн астында акырын акырын дагы экономикабызды дагы түздөп аракет кылган үстүндө болобуз. Ошон үчүн жалпы элибизге ошо кайрылып кетер элем, ошол берилген кеңештерди, берилген эрежелерди, берилген иштелип чыккан тартиптерди ушу аябай катуу сакташыбыз керек. Анткени өзүбүздү өзүбүз сакташыбыз керек, бала бакырыбызды сакташыбыз керек, жакынкы туугандарыбыз бар, мына өзүбүздү да карап ушул жактарга бир чакырып кетет эле. Нурбол Турович, последний вопрос. Относительно в сетях было, в Фейсбуке особенно было, гражданское общество поднимало вопрос относительно нехватки лекарств для детской онкологии, отделения ваше. И что можете об этом сказать?
Здесь действительно эта проблема была. Это проблема не этих последних трех месяцев или же не последнего года. Эта проблема сохраняется в течение долгого времени. Но отрадно заметить, что в этом году все-таки со стороны правительства уделено большое внимание. Определено 160 миллионов сомов для приобретения лекарств для онкологических больных, из которых 60 миллионов будет направлено именно для приобретения лекарств для детских отделений, где лечатся наши дети. Поэтому здесь то, что отделение онкологии Ошской межобластной детской онкологии испытывает затруднения, так я думаю, что и в других отделениях тоже такие же проблемы есть, но в этом году все-таки будут для них организованы эти закупки. Принимаются все меры в этом плане, потому что в течение прошлого года было несколько тендерных закупок, однако из-за того, что очень малое количество этих дорогостоящих препаратов, фирмы-поставщики обычно не участвуют в этих тендерах и возникают проблемы с поставками этих препаратов. Но на сегодня многие препараты включены на централизованные закупки Минздрава и средств высоких технологий. Часть препаратов уже есть, часть препаратов связаны с закрытием границ из-за пандемии, они немножко задерживаются. Этот вопрос сейчас прорабатывается с департаментом лекарственного обеспечения медицинской техники Минздрава для того, чтобы они проработали вопрос с поставщиками еще раз. Еще такой вариант, что недавно были представители детского фонда ЮНИСЕФ, которые тоже высказали свои предложения, что они могли бы тоже осуществить некоторые поставки жизненно важных препаратов, используя механизмы ЮНИСЕФ. Если у них на складах все это есть, то есть возможность, еще одна возможность получить эти препараты. На сегодня еще один важный момент. Два препарата из восьми находятся на регистрации. Процесс регистрации, я думаю, немножко будет убыстрен. И, соответственно, мы получим возможности поставить все необходимые лекарства для детей, а также и для взрослых. Чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, радиоугармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсүнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берди. Бүгүнкү биздин эфирлерди түзөөдөн ЛТР, КТРК, Алатоо 24, Пирамида 5-чи канал, облустук медиа борборлордон Ош ТВ, ЛФМ, биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкаял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebook'тан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, биринчи радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук агенттигинен дагы көрүп угалдыңыздар, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.